Депортация же выдворение 1-2 күн ичинде билинет толук кандуу. Азыркы учурда бир адам таптым, ошол адамга данныйымды жөнөтүп койдум. 3-4 күн деп айтты. Эми 3-4 күндө точно билинет, мен Россиянын территориясынан выдворение болдумбу же депортация болдумбу, въезд уруксатпы, уруксат эмеспи, кире аламбы, кире албаймбы, ошол нерселердин баардыгы билинет. Ошондо силерге дагы точно маалымат берип, эмне болгонун, и плюс ошол текшерген адам дагы насколько уверен, и ошондо эле силерге смело сунуштай алам. Буга чейин мен уже бир адамга текшертирдим тааныштарым, алар мени 2031-жылга чейин эме, черный списокто экенсиң деп айтып койгону мындай чынбы, чын эмеспи, мындай эч кандай далили менен келген жок. Ошон үчүн аларга ишенген жокмун и ошол адамдарды дагы силерге сунуштай албай аттым да. Вот, туугандар, аз калды, өзүм үйүмдөмүн. Могу үндү угуп атасыңарбы, чымын чиркейлер дагы башка бир нерселердин, саранча болсо керек эле. Вот, өзүм үйдөмүн пока Кыргызстанда, аз күндө билинет.